Саламатсыздарбы, Nexus телеканалын көрөрмандары. Биз азыр эле Садыр Жапаровдун болбой калган соттук отурумунан түз алып бердик. Бизди Nexus'нун Facebook'тагы расмий өздүк баракчасынан азыр түз алып берип жатабыз. Эми кайрадан биздин телеканал Өмүрбек Текебаевдин тарапташтарынын ачкачылык жарыялап жаткан жеринен түз алып берип жатабыз. Биз азыр Асиежени көрүүдөбүз. Асиежеден интервью алалы. Саламатсыз ба, Асиеже? Саламатсыздарбы? Айтсаңыз, бүгүнкү ачкачылык жарыялап жаткандардын талабы кандай? Кыргызстанда болуп жаткан нерселердин баары бул саясий репрессия деп биз тааныйбыз. Анткени өзүңөр билгендей, мына 5-6 кишини бүгүнкү күнү куугунтукка алып, ата мекен партиясынын мүчөлөрүн, андан башка Садыр Жапаров жана башка көптөгөн адамдар СИЗОнун камагында отурушат. Алардын баары фактысы жок эле ошол жерге отургузуп, алып барып отургузуп коюшту. Саясий куугунтук деп эсептеп, биз бүгүн мына биздин адамдарыбыз, Өмүрбек Чиркештин тарапташтары, партиялаштары жана туугандары ачкачылык жарыялады. Анткени акыркы дагы болуп аткан нерселер, мисалы үчүн Өмүрбек Чиркеш Текебаев болгон керектүү документтерин кандидаттыкка көрсөтүш үчүн президент болуш үчүн борбор баш райком тиги БШКга тапшырылды. Андан кийин мына кыргыз тилинен тест өткөрүш керек эле, бирок ага өбөлгө түзүлбөй мына БШК менен сот ага мындай тоскоолдук кылып атышат деп эсептейбиз. Ошондуктан биздин адамдарыбыз мындай репрессияларга жол жок деп, куугунтукка жол бербейбиз деп ушул 5-6 кишибиз бүгүн отурат ачкачылык жарыялап. Мен ойлойм, мындан кийин дагы биздин партиялаштар жана тарапташтарыбыз келип бизге кошулат деп. Анда биз ушул ачкачылык жарыялаган ата мекен партиясынын тарапташтарын өз ооздорунан да кептерин уксак, саламатсыздарбы? Айтсаңыздар, ушул ачкачылык жарыялашыңыздардын эмне түрткү болду сиздерге? Биздин ачкачылык жарыялаганыбыздын биринчи себеби азыр эле эжеке айтып өткөндөй Кыргызстанда болуп аткан акыркы окуялар. Биздин лидерибиз Өмүрбек Чиркеш Текебаевди эч кандай негизи жок 5 айдан бери камап отурушу. Биз азыр жумурай журтубуз баары көрүп турат, сокур адам деле көрүп турат. Мен айтып өтөйүн, Өмүрбек Чиркешевдин күнөөлөрү эч кандай далилденбестен, наоборот убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү баары келип соттук отурумда баардыгы Чиркешевди актап кетишти. Баардыгы далилдер менен конкреттүү түрдө айтып көрсөтүп берип кетишти. Бирок судья, 1-май райондук соттун судьясы Эрнис уулу Айбек болбой эле, ал негиздерге карабай эле орус жараны Маевскийдин айтканына таянып кармап турат. Биринчиден конкреттүү бир чечимге келбестен, экинчиден судьянын кылган иши бийликтин негизи кылган иши. Өмүрбек Чиркешевди кыргыз тил экзаменине президенттикке талапкер катары кыргыз тил экзаменине катыштырбай атат. Биздин талаптар ошол 10-августка чейин тестке катыштырып кыргыз тили боюнча боштондукка биздин партиянын лидерлерин чыгаруусун талап кылып отурабыз. Ачкачылык кандай өнүктө жүрөт, канча күн болуштар? Ачкачылык мөөнөтсүз. Биз ойлоп атабыз, биздин тарапташтар дагы эртеңден келип колдогондор келебиз деп жатышат, атабыз бизге телефон чалып атат. Суу гана ичип калганы, башка эч нерсе ичпей жебей отурабыз, только суу ичип. Сиздер айтсаңыздар, сиздердин оюңуздар. Бул азыркы мезгилде Кыргызстанда саясий куугунтук, саясий репрессия күчөп кетти. Мына азыр биздин лидерибиз Текебаев Өмүрбек Чиркешевич, дагы партиянын бир лидери Чотонов Дүйшөн, Райкан Төлөгөнов биздин партиядан эле, башка партиялардан, башка уюмдардан Бектур Асанов, Садыр Жапаров, Тойгонбек Калматов,
жана башка адамдар саясий куугунтукта азыр саясий куугунтук болуп алар абакта отурушат да баары эч кандай күнөөсү жок эле мына Бектур Асановдор 12 жылга кесип жиберди 20 жылга кесип жиберди бул эми мындай жабык сот кылып эч кандай далилдебей эле мындай уурлукча бекитип соттоп ушундай кылып жазалап атат бул эми мына ачык айтыш керек бул Атамбаевга жакпаган адамдар ошо Атамбаевге каршы сүйлөгөн адамдарды ушундай кылып жазалоо жүрүп атат биз ачкачылык жарыялаган себеби ушул биздин лидерибизди жана башка саясий куугунтукка кабылгандарды бошотсун биздин талабыбыз ошондой эле биздин партиянын лидери президенттикке кандидатурасын коюп атат жана анын укугу бар койгонго ал шайлообуга шайлоонууга укугу бар ошол укугун азыр азыркы бийлик тебелеп тепсип атат куугунтук кылып тоскоолдук кылып ушул шайлоого катыштырбоонун аракетин кылып атышат кыргыз тил комиссиясына неме кылбай жанагы тапшырганга уруксат бербей комиссия боюнча неме тесттик кыргыз тили боюнча тапшырууга жолтоо кылып атышат паспортун берет тиги БШКга керек болгон учурда сот паспортун бербей дагы ошого окшогон майда барат көп тоскоолдуктар болуп атат биз ошол Текебаевден шайлоого катышуусун талап кылабыз жана жарыялайбыз эгерде Текебаев шайлоого катышпаса бул шайлоо легитимсиз болот кийинки президентти тааныбайбыз эгерде биздин кандидат катышпаса биздин талабыбыз ушу бошотсун биздин лидерлерди жана шайлоого катышууга тиги укугун тепселебесин ошол биздин талап айтсаңыз байке бул ачкачылык качан башталдыбы жана дагы канча уланат ачкачылык бүгүн башталды 31 июлдан баштап башталды анан чексиз мөөнөтсүз ачкачылык аягына чейин турабыз талап аткарылмайынча аягына чейин турабыз биздики деле ушу качан гана ошо боштондукка чыкмайынча биз ушул жерден кетпейбиз ачкачылык жарыялайбыз ошол мына өзүңүздөр уктуңуздар урматтуу Next TV телеканалынын көрөрмандары ачкачылык жарыялаган Атамекен партиясынын тарапташтары качан Өмүрбек Текебаевди саясаттагы камактагы Өмүрбек Текебаевди бошотмоюн жана кыргыз тили боюнча сынакка тапшырганга чейин мөөнөтсүз ачкачылык жарыялайбыз деген өзүңүздөр уктуңуздар биз ушул эле жерден ар кандай лозунгтарды дагы көрүп окуп атабыз саясий куугунтукту токтоткула деген лозунгтар менен чыгышууда андан тышкары Атамбаев биз эркин демократиялык өнүккөн Кыргызстанда жашагыбыз келет деген дагы лозунгтарды көрдүк эскерте кетсек 26 июлда камактагы саясатчы Өмүрбек Текебаевдин соттук отурумунда 1-май райондук соту Өмүрбек Текебаевдин президенттик шайлоого талапкер катары катталуу үчүн мамлекеттик тил сынагынан тапшыруу өтүнүчүн четке каккан буга байланыштуу Атамекен партиясынын юристтери жана тарапташтары анын сынак тапшыруусун камсыздоо талабы менен БШКга кайрылышкан БШК болсо тил боюнча сынакка катышуу үчүн сотко кайрылуусун өтүнгөн анткени мыйзамда кандайдыр бир боштуктар болгонун баса белгилешкен биз мына ушул жерден Атамекен партиясынын жаштар канатынын лидери Нурайисти көрүп турабыз Нурайис айтсаң бул ачкачылык жарыялап жатыпсыңар эгер ушундай эле иш ушундай эле соттук отурумдар жылдырыла берсе жана иш жүзүндө ашпай жатса дагы мындан башка да кандай кадамдар барасыңар так саламатсыңарбы биринчи ушул бүгүнкү башталып аткан ачкачылык акциясы жөнүндө токтолоюн ачкачылык акциясынын эң негизги талабы Өмүрбек Текебаев чиркешке болгон
Дүшөн Чотонов болгон, Садыр Жапаров жана башка бийлик тарабынан саясий куугунтукка кабылган жалпы саясатчылар болгон саясий куугунтукту токтоткула деген талап. Эмне үчүн биз саясий куугунтук деп атабыз? Өрөк ишкерчиге козголгон, токулган кылмыш ишинен баштайлы. Жаңы сурак башталган учурда президентке журналисттер суроо беришти. Ушул саясий куугунтукту ойлойсузбу дегенде саясий куугунтук эмес, бул чыныгы алдамчылык жана коррупция деп. Ал далденелик болчу. Укук коргоо органдары чечим чыгара элек болчу. Соттун чечими чыга элек болчу. Соттун чечими чыга элегинде Кыргызстандагы белгилүү күчтүү саясатчыны президент тарабынан коррупционер деп аталышы бул ошол бир кишинин көзөмөлү менен, бир кишинин көрсөтмөсү менен жасалма кылмыш иши козголгондугу ошол учурда эле айкын болгон. Арадан 5 ай өтүп, мынакей бүгүн соттук териштирүүлөр дагы аягына чыгып калды. Прокуратура улуттук коопсуздук кызматы тарабынан токулган күнөөлөрдүн бирөөсү дагы далилденген жок. Маевский дагы, Модин дагы өзүлөрүнүн көрсөтмөсүндө берген учурда Кыргызстанга келбен болуп чыкты. Печаттарын, паспорттарында чек арадан өткөн атайын мөөрлөр жок. Аэропорттун чек ара кызматынын расмий каттарында дагы алар көрсөтгөн 13 майда 21 декабрдагы числолордо алар Кыргызстандын аймагына келген эмес. Бул сөз менен Өрөк Чекебаев жана Дүйшөн Чотоновго каршы козголгон кылмыш ишинин жалганы чыкты десек болот. Экинчи маселе бул Өрөк Чекебаевдин президенттик алдыдагы президенттик шайлоолорго катышуусу боюнча. Баарыбызга белгилүү болгондой, Кыргыз Республикасынын ар бир жараны өзүнүн конституциялык укуктарынан пайдаланып президенттик шайлоого катыша алат. Тилекке каршы Өрөк Чекебаевди азыр шайлоого катыштырбай коюунун айла амалын издешүүдө. Алардын бири катары биз бул мамлекеттик тилден сынак тапшыруусуна киргизбей койсун, азырынча киргизбей турат. Ошол нерсени айтсак болот. Бул дагы жогору жактан көрсөтүлгөн көргөзмө экенин бир факты далилдеп турат. Жакында эле Чолпон Атада президентибиз пресс конференция берип атып, мен юристтер менен кеңештим. Чекебаев шайлоого катыша албайт. Мен мындай катты борборуп шайлоо комиссиясына жолдойм деп айтты. Мынакей ушул жерден эле Өрөк Чекебаевдин шайлоого катышпашына жогорку бийлик өкүлдөрүнүн кызыкчылыгы бар экенин билсек болот. Анан бул жерден белгилеп кетчү жагдай президентибизге кайрылат элем. Сизге туура эмес юристтер кеңеш берип атыптыр. Мындай кеңештер менен сизди жакшы жолго алып барбайт. Мыйзамды толук окушкан эмес. Сиз айтып атасыз, эркиндигинен ажыратылган кишилер активдүү шайлоо укугу бар, пассивдүү шайлоо укугу жок деп. Мынакей бул жерден эки ката кетти. Эгер эркиндигинен ажыратылып соттун чечими чыккан болсо, ал кишиде активдүү дагы, пассивдүү дагы шайлоо укугу жок. Бул биринчиси. Экинчиден Өрөк Чекебаевке азырынча соттун чечими чыга элек. Ал эркиндигинен ажыратыла элек. Убактылуу кармоочу жайда гана турат. Ал эми мыйзамга ылайык убактылуу кармоочу жайда турган кишилер шайлоого катыша алат. Бирок БШК билдирбедиби 51-чи беренинин бир кандайдыр бир жеринде боштук бар экен депчи. Ал биз Текебаевдин сотко биз тил комиссиясына мисалы сынакка катышуусуна макулдук биз бере албайбыз деп сотко баягы жүйөнү келтирип кетти го сот чечимдеги маселени депчи. Мыйзам боюнча бир нерсеге токтоло кетейин. Мыйзамда үстүртөн жазылат.
Ал эми борбордук шайлоо комиссиясы, алар коллегиалдуу органдагы борбордук шайлоо комиссиясы токтомдорду өз алдынча кабыл алат. Ар бир шайлоого катышам деп арыз берген ар бир жарандын жарандарга баарына бирдей укук шарт түзүп берүү бул борбордук шайлоо комиссиясынын милдети. Өрөкчүкчүлүктү тил комиссиясынын сынагына катыштыргыла деп борбордук шайлоо комиссиясы расмий катты жолдошу керек болчу. Ал милдети эле. Борбордук шайлоо комиссиясы бул функцияны аткаруунун ордуна мыйзамдуулукту талап кылган ата мекен партиясынын өкүлдөрүнө, Өмүрбек Текебаевдин өкүлдөрүнө кылмыш ишин козготобуз деген талап менен мындай коркутуу менен чыгышты. Ушул жерден мүмкүнчүлүктөн пайдаланып дагы кайрылып кетет элем бийлик өкүлдөрүнө, борбордук шайлоо комиссияларынын өкүлдөрүнө мындай коркутуу менен маселени чечпейсиңер. Баарын мыйзам чегинде жасагыла. Ошондо силер үчүн дагы, биз үчүн да, жалпы мамлекет үчүн жакшы болот. Биздин эң негизги талап мыйзамда кандай жазылган болсо ошол шартты аткаргыла. Президент өзүнүн функциясын аткарсын, парламент өзүнүн функциясын аткарсын, соттун ишине эч ким кирилишпесин, борбордук шайлоо комиссиясынын ишине дагы эч ким кирилишпесин. Баары өз алдынча өзүнүн ыйгарым укуктарына кирген кадамдарды гана жасашсын демекчимин. А мен жана суроомду кайрылалы кайра. Мындан ары ачыкчылык жарыяланбайт. Бирок эч кандай бир ушул эле жолдо, ушул эле үмүттө кетип атса дагы кандай иштер? Ачыкчылык бүгүн башталды. Азыр 4 киши менен башталды. Эртең дагы кошулат. Региондор кошулат. Региондордон дагы жарандарыбыз кошулат дагы. Мындан аркы пландарыбыз боюнча учур келгенде дагы маалымдайбыз. Рахмат. Урматтуу Next TV телеканалынын көрөрмандары, биз мына биздин чыгармачылык топ мындан ары да ажиоташ болгон жерлерден түз эфир алып берүүлөрүбүздү уланта беребиз. Сиздер менен мен Жолдор Бузумов болдум. Биз менен болуңуздар. Thank you.